Урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум, баарыңарды Конституция күнү менен 5-май күнү менен куттуктайм. Ушуну эч ким майрамдабайт. Жакшы карачы, эч ким. Даже майрамыңар менен дебейт да. Ушул Конституция болгон үчүн биз Кыргызстан барбыз. Ушул Конституцияны, достор, баарын айтып берейин эми. Болду, туралга, бүт айтып берейин. Ратбек эмне болуп өлгөнүн айтып берем. Кайсы кимдер ушундай баарын айтып берем. Керек болсочу, Ратбекти ким кандай өлтүрүшкөн, эмне үчүн өлтүрүшкөн, бүт баарын айтып берейин. Только по порядку. Азыр райымды айтпайсың деп коюп туруп мындай биз ужастарынан келтебиз. Ужастарынан келтебиз. Ал ушундай по порядку келтебиз да. Достор, Жумалиев бүгүн Куран кармады. Куран кармады бүгүн. Мен таң калып калдым, просто таң калып калдым. Мына урматтуу Сооронбай Шарипович, мен силерге азыр башкы прокурорго кат жазам, арыз жазам. Финполицияга, ушундай фонд госимущества бүт барына. Менде 4 татынакай фактым бар. Аты жөнү менен баары түрү. Мо Жумалиев бул Ленинградда Акаев менен чогуу окуп калат. Акаевдин брачкасы болуп жүрө берет. Бул аксыдан. Анан булар менен Үкүев, Бейшембек деген жездем бар, мен родной жездем. Родной жездем. Альфонс жезде, Альфонс, кичине Альфонсурагы бар. Өзү профессор, Кассиде профессор. Мына азыр барса, мына азыр карантин бүтсө эле барып карма алсаң болот. Ошол железобетонный, анткени мен жездем да, мен билем да, эмнелер бар, эмнелер жок экен. Ошо жездеме Жумалиев Роза деген эжемдин, папамдын сестренкасы да, короче. Азыр үй бүлө жөнүндө баарын айтып берем. Ошим, ошо жездеме Роза деген эжемдин жездеме, Бейшембек жездеме, ошо 4 миллионный доллар турган объектилерди каттап койгон. Ал эми профессор, аны эч ким күн текшермек эле. А өзү мындай айтканда бедолага, у него ничего не было. Ему Прада купили, жилье купили, и на него 4 чоң эмени. Азыр мына азыр урматтуу президент комиссия түзүлсүн. Азыр барып туруп Үкүевдин атында эмне бар деп карагыла. Мисалы эртең оформлять этип бирок башка жакка, бирок ошол тура берет да. Ошол тура берет да, эмесинде, архивинде тура берет. Анан госрегистрден текшергиле. Үкүевдин бар. Үкүев менен жездем. Бир туган родной, папамдын сестренкасынын родной жездем. Ошого 4 миллионный заводы, фабрики, ушундай земли, бүт ушундайдын баарын эме кылганда, достор, оформлять этип койгон. Азыр мына бул бир факт, бул боюнча арыз жазам мен. Бүт териштиребиз. Мына керек болсо эми бул бизде бийлик жок болуп атпайбы? Мисалы менен прокуратурада мурун эмне айтпайсың дейт. Прокуратурада мурун эмне айтпайсың? Мен рядовойла сотрудник болуп иштегем да. Рядовойла. Мен генеральный прокурор эмесмин да. Башты түзүп салбай. Эмне айтсам ошондо Атамбаевге айтайынбы? Садырга эмне келген жоксуң дейт. Садырга Канат Хасанов чалды. Чалып туруп айтты. Садыр, он сам попросил, оказывается, dedi, был адвокат да, чтоб ты не ходил, dedi. Кой, мен барам, все равно барам. И булар айтты, биз чоң казат өзүбүз чыгабыз, dedi. Сен чыкпа, dedi. Ради твоей же безопасности, dedi. Достор, баарыбыз биргелик. Мен эч жерден эчтеке урдаган эмесин, наркоман деп жазылат, алкаш, короче, ушунун баарын жазылат. Мен андай эмесмин, достор. Мен ушу элме, жерме күйгөн патриотмун. Фармамир сеники турбайбы деп тажатышты. Фармамир меники эмес. Менин байкемдики. Асылбек папамдын Нурбек Жапыкевич деген баласы бар. Ошо Фармамир, Эляй, лекарь,
фарм сервис ошон бар ошолордук. Өзлөрүнүн менин жеңем Жылдыз Садырбаева деген. Ал жеңем өзү медик. Ушул фармакологияны бүтүп келген. Келип с нуля башташкан. С нуля бир коробка, 2 коробка, 10 коробка ушул. Алар өзлөрүн бир да жолу политикага кийлигишкен эмес, фармерлер. Жардам берип жүрөт. Школго айтпай дебей эле көп жерге эме скорый помощь, миллион сомдон суу чыгарып берип коет, ушинтип жүрөт. Ал брат жардам берет. Мен азыр силердин башыңарды ортуп атат. Бул анан mo кафе бар, ресторан. Алдагы бир байкемдикке алда с нуля өзлөрү көтөрүлгөн. Булар политикага вообще бир да күн иштеген эмес. Коммерцияда келтип бар билет, эл билет аны. Достор, бияктан азыр биз мына бирөөнөн кечирим сурадыңбы дейт. Эч кимден кечирим сураган жокмун, достор. Өмүрбек Черкешев келе чалып айттым. Не обессудь, чал айткан жок, просто сообщение менен. Не обессудьте дедим. Не обессудьте, Өмүрбек Черкешевич. Мындай эмоцияга кетип калганда боло берет экен дедим. Так не обессудьте, эч кимден кечирим сураган жокпуз. Бул Жумалиев жөнүндө айтып берейин. Мына Насат медиа. Биз, достор, Жумалиевди до конца бүтүрөлүк, до конца. Уну каматалык, комиссия түздүрөлүк. Комиссияга Максат Мамытканов өзүм председатель болуп берем деди. Канат Хасанов да председатель болом, член болуп берем дейт. Бүт депутаттардан кошсун. Жумалиевдин каждый жээнимдики, анан мунумдуку, татанмын, жээн, кандай эле жээниңер алып берет. Мен деле татанды алгым келет, например. Мен деле татанын ээси болгум келет. Эмнеге биз болбойбуз? Биз эмнеге квартирада жашайбыз мондай? Акча төлөп. Силер кандай сыйырлы жашайсыңарбы, ай? Уяты жок, бети жок. Роза Аманова, элдик. Артист. Насат, ырдасаң эле акыл үйрөтөсүң. Насат, кокуй, Насат. Насат медиа, эмне деген азыр? Бирдеме деген да ачып алыптыр. Азыр дагы аныстан Насат медиа экен, Насат ТВ экен. Ушинтип эле Насат кылып эле, Насаттын мына биринчи жолу көрдүм өмүрүмдө. Карасам бүт эле концерт. Айланайын эл силерди жинди кылып салды, маңкурт кылып салды, мени кечирип койгула. Эң биринчи эмени өлтүрдү могу. Билимди өлтүрдү. Милицияларды өлтүрдү. Мына милициядан мага калп айтпайын, эркекче Куранын кармабай эле айтайын. Мага бир 300дөй милициянын аялдары чалды. Аялдар, ай, жетишпеген турмушта жашайбыз дейт. Булар 40 күн шамал болбоду, ушу как раз шамал, эле борон, ушундай кычыраган кыш болду го бир канча күнү. Ошондо эшикте жатышты булар. Машинада бүт постторду кайтарышып, буларга деген 3 эсе чоң зарплат берилет. Пайковой, сайковой, анан в общем, казарменный мындай тигиндей деп 3-4 эсе эме болуп кетет. Ошону бергиле, достор. Мухаммедова айтып коеюн, мына өкмөт бергиле. Милициянын эмесин берип койгула. Милиция абдан жакшы кызмат кылышты. Канатка начальник ГУВД Жумагазиевке рахмат. Ушундай тактично бары. Казакстанда өпкөгө тепти, Индияда саяк менен сабады. Бизде бирөөнү сабадыбы милиция? Милициянын эмесин бергиле. Бербесеңер, мына мен айтып атат, 10 000 киши алып келем. Мен акмак эмесмин, рекет эмесмин. Мисалы деп атам, башында мисалы деген сөзү бар. Керек болсо 10 000 киши менен барып сурап коебуз, ай. Комиссия түзүп туруп. Мунун баары мыйзам жолу бар да. Мыйзамдуу жол менен элди чогултат десеңер, могу эме бүтсүн, могу карантин бүтсүн. Милициялардын айлыгын бергиле. 3 эсе, 4 эсе бергиле. Милицияны деп туруп азыр 50 000 киши чыгалчы площадька. Кайсы милиция бизди айдайт? Кайсы милиция айдайт бизди?
Мо милиция кызматкерлер, силерге рахмат. Мен силерди прокурорский работник катары түшүнөм. Ишиңерди ушунча тяжелый экенин. Ичинен билем, канча жолу биз убийство тергечүбүз илгери. Убийство. Канча жолу милициялар менен дос болчубуз биз. Анан ушул милицияларды карайлык. Азыр мына мени ген прокурор болсун дегендер бар. Ай, мактабайлай койгула. Мына Манаска теңеп солдасар, мен Манастын астында куртмун, мен мурун жок десем да азыр билип калдым. Мен Манас бабабыз бар, болгон. Ушул чоң казат деген кыймылды жасаган, кыргыздын баарын бириктирген. Ошондо да ошондой кокуй заманда жашаган экен кыргыз. Ошонун баарын бириктирип туруп чоң казат. Азыр чоң казаттын телефонун, штабын, бүт барын жазам чалгыла. Днем и ночью. Чоң казатка кошулбайт, достор. Мекен ынтымак айтат, давай силер чоң казат бизге кошулгула дейт. Чоң казат кыймыл өйдө турат. Манастын кыймылы да бул. Ана мекен ынтымагына кошулуп калабызбы биз? Чоң казат эч кимге кошулбайт. Манастын баба бирөө кошулбайт. Баары чоң казатка аттаныш керек. Же Манас айтып эле отурасыздар. Ай, най деп эле. Уксаң бир эмне дейт? Ай, Манасты, ай деп Манасты даңазалабайт. Манастын кантип даңазалайбыз? Чоң казатына биргебиз, бирикпейбиз. Аттанабыз уже. Аттанабыз. Кеттик. Тургула. Мени Максат Мамытканов, Мелис Аспеков азыр сага чалат. Рахмат сага. Эртең эмеге чыгырып атасың жанакы прямой эфирге. Эртең прямой эфирге Максат Мамытканов и Канат Хасанов меня запретили, чтоб я из дома выходил. Эгерде бирөө келсе 10 мүнөттө келебиз деди үйгө. Кудай буйрса. Үйдөн чыкпа, тебе заманивают деди. Максат Мамытканов айтты, мен билгеним бар деди. Ал КГБшник. Тебя заманивают дейт. Мен азыр эч жака чыкпайм, Кукдиядан чыкпайм. Силерге азыр мо Акаевтар Ратбекти кантип өлтүргөнүн айтып берем силерге. Кантип себепкер болгонун айтып берем. Акаевтар Ратбектин өлүмүнө. Ошону айтып берем. Ратбек эмне болуп байкуш өлүп калды? Эч кимге чемпион мира, эч кимге эмес жок. Барын айтып берем, достор, азыр эч жака чыкпайм. Мага телохранитель да керек жок, эч ким керек жок. Колдогон эл турат. Биз бүгүн утушка жеттик, элим. Куран карматтык сволочка, сволочь дейбиз. Барыңар сволочь дегиле. Айткыла, сотко баарыбызды берсин. Бүт баарыбызды кошуп келсин. Сотко бергенде 10 000 киши барабыз сотко. Баарыбызды элди соттосун, мен эмес. Мен тааныган байкелер бүт барган кошулула. Комиссар Катани. Жакшы байкемсиз экөөбүз абдан жакшы аке үкө доспуз. Ошакта иштебеңиз. Кошулула чоң казатка. Кошулуңуз. Комиссар Катани, сиз каяктасыз? Сиз эмне уктап атасыз? Кошулуңуз. Кошулуңуз. Комиссар Катани жүрөктөн. Зам председатель собез болуп керек жок элге. Элдик киши элге келиле. Бүт ушундай достор, чоң казатка кошулгула, алтындарым. Эч кимди чакырбайбыз. Эл келелик. Эл келгенден кийин бүт келет. Азыр не мешайте? Тиякта эмне кылдың эле, анан наркоман экен, гуркоман экен, мындай экен, анан мен эч кимден $1 вымогать эткен эмес, мен сен взятка алдың беле дейт. Ай, разычылыгын айтып келгендер болгон, албаганда уятта бир садоводческий эмен Борсоков менин прокурорум айтты, текшер деди. Аябай текшерип адилеттүүлүк менен бүтүрүп берди. Адилеттүүлүк менен бүтүрүп берсем Гуш деген болчу. Елена Владимировна деген. Ошол бир ящик соленья, варенье бирдемеден барын алып келиптир. Мына шабашкам айтып берейин. Албай койсоң таарынам дейт. Мага ушундай жакшылык кылың дейт. 3 жылдан бери тергеп ушунун аягына жетпей койдук элек дейт. Сен жарым жылда жетип бердиң дейт. Мен прокуратура рядовой эле болчумун. Рядовой эле. Прокуратурада жүргөндө эмне айтпайсың дейт. Аны Байтемирге суроо бергиле. Аны Элмурза Ракиевичке суроо бергиле. Ага чейин Саляновага бергиле. Канча прокурор болсо генерал ошолорго бергиле, мага бербегиле ал суроону. Саясатчылардын баарын көрдүңөр,
депутаттың барын көрдүңөр. Давайте достор бөлүшкүлө, тургула. Мен до конца турам. Эч кандай взятка албайм. $1 миллиард алып келсе да албайм. Мекен сатылбайт.